И самым сильным мужам из войска своего приказал связать Седраха, Мисаха и Авденага и бросить их в печь, раскаленную огнем. Анан өзүнүн аскерлеринин эң күчтүүлөрүнө Шадрахты, Мешахты жана Абед-негону байлап, жалыңдап күйүп турган мешке ыргытууну буйрук кылды. Тогда мужи все связаны были в исподнем и верхнем платье своем, и головных повязках и прочих одеждах своих, и брошены в печь, раскаленную огнем. Ошондо алар бул үчөөнү байлап, ичке тышкы кийимдери, башындагы чалмалары менен жалыңдап күйүп турган мешке ыргытышты. И так повеление царя было строго, и печь раскалена была чрезвычайно, то племя огня убило тех людей, которые бросали Седраха, Мисаха и Адненага. Падышанын катуу буйругу боюнча мештеги от алуулонто жалыңдандыктан Шадрахты, Мешахты жана Абед-негону ыргыткан адамдар оттун жалыңынан өлүштү. А все три мужа, Седрах, Мисах и Авденага, упали в раскаленную огнем печь связанные. Ал эми Шадрах, Мешах жана Абед-него үчөө байланган бойдон жалыңдап күйүп турган мештеги отко кулашты. Навуходоносор, царь, изумился и поспешно встал и сказал вельможам своим: не троих ли мужей бросили мы в огонь связанными? Они в ответ сказали царю: истинно так, царь. Небухадоносор падыша таң калып, шашылып тура калып, төрөлөрүнөн биз отко байланган 3 адамды ыргыттык беле деп сурады. Алар падышага ооба падыша деп жооп беришти. На это он сказал: вот, я вижу 4 мужей, не связанных, ходящих среди огня, и нет им вреда, и вид 4-го подобен Сыну Божию. Буга ал мен байланбаган 4 адамды көрүп турам. Алар оттун ичинде басып жүрүшөт. Эч кандай зыян тартышпаптар. 4-чүсү Кудайдын оолуна окшош экен деди. Тогда подошел Навуходоносор к устью печь, раскаленной огнем, и сказал: Седрах, Мисах и Авденага, рабы Бога Всевышнего, выйдите и подойдите. Тогда Седрах, Мисах и Авденага вышли из среды огня. Ошондо Небухадоносор жалыңдап күйүп турган мештин оозуна келип, Шадрах, Мешах, Абед-него баарынан жогору турган Кудайдын кулдары, мештен чыккыла, бери келгиле деди. Ошондо Шадрах, Мешах жана Абед-него от ичинен чыгышты. И собравшись, сатрапы, наместники, военачальники и советники царя усмотрели, что над телами мужей сих огонь не имел силы, и волосы на голове не опалены, и одежды их не изменились, и даже запаха огня не было от них. Жергиликтүү төрөлөр, жогорку бийликтегилер, аскер башчылар, падыша кеңешчилери чогулуп аларды карап чыгып, алардын денесинде от зыян келтирбегенин, башындагы чачтары күйбөгөнүн, кийимдери өзгөрбөгөнүн, ал турсун алардан оттун жыты да келбегенин көрүштү. Тогда Навуходоносор сказал: благословен Бог Седраха, Мисаха и Авденага, который послал ангела своего и избавил рабов своих, которые надеялись на него и не послушались царского повеления, и предали тело свои огню, чтобы не служить, не поклоняться иному Богу, кроме Бога своего. Ошондо Небухадоносор мындай деди: Шадрахтын, Мешахтын жана Абед-негонун Кудайына даң. Ал өзүнүн периштесин жиберип, өзүнө таянган падышанын буйругуна баш ийбеген, өздөрүнүн Кудайынан башка Кудайга кызмат кылбаш үчүн, табынбаш үчүн денелерин отко берген өзүнүн кулдарын куткарып алды. Библия нам говорит, что чтобы мы обратились к Богу. Китеп бизге китеп Кудайга кайрылуубузду айтат. Библия говорит, что в начале Бог сотворил небо и землю. Китепте башында Кудай асман менди жаратты деп айтып жатат. Бог сотворил небо и землю, это значит, все от Бога произошло.
Кудай асман менен жерди жаратты деген бунун эмнени билдирет? Бул бардыгы Кудайдан жаралгандыгын. Наше счастье, Биздин бакытыбыз, наше здоровье, биздин ден соолугубуз, наше богатство, биздин байлыгыбыз, это все от Бога происходит. мунун бардыгы Кудайдан болот. Поэтому Бог нам говорит, чтобы мы обратились к Богу. Ошондуктан Кудай бизге Кудайга кайрылгыла деп айтып жатат. Через Библию нам надо понять, почему мы стали уйти от Бога. Китеп аркылуу биз эмнеден Кудайдан алыстаганыбызды, кеткенибизди билишибиз керек. Например, одно место мы посмотрим. Түшүнө алабыз. Бир жазууну карайбыз. Бытие 2 глава, 23 стих. Башталыш 2 бөлүм, 23 ырсак. И сказал человек: вот, это кость от костей моих и плоть от плоти моей. Она будет называться женою, ибо взята от мужа. Ошондо Адам мындай деди: бул менин сөөгүмдөн чыккан сөөгү, этимден чыккан эт. Ал аял деп аталат, анткени эркектен алынды. Когда Бог сотворил человека, Качан Кудай Адамды жаратканда, Бог сотворил мужчину и женщину, так сотворил. Кудай аялды жана эркекти жаратты. Эркекти жана аялды. Мужчине одному не может родить ребенка, Эркек өзү бала төрөй албайт. также женщине одной не может родить ребенка. Ошондой эле аялдагы өзү балалуу боло албайт. Чтобы жизнь появляться, Жаңы өмүр пайда болуш үчүн, когда мужчина, женщина вместе, качан аял менен эркек чогуу болгондо, тогда только жизнь появляется. Так Бог создал мир. ошондо өмүр пайда болот. Ушундай кылып Кудай жараткан дүйнөнү. Здесь мужчина – это прообраз Бога, Бул жерде эркектин бейнеси бул Кудай, и женщина – прообраз человека. жана аял бул Адамдын бейнеси, Что это Библия говорит? элеси. Бог и мы один. Кудай эмне деп жатат? Кудай жана биз бир денебиз. Поэтому, когда Адам увидел свою жену, Ошондуктан Адам качан Адам ата өзүнүн жубайын көргөндө, он сказал: плоть от плотей моей. ал менин денемден чыккан дене деп айтты. Сөөгүмдөн чыккан сөөгү. То есть ты и я один. Бул эмнени билдирет? Сен жана мен бул бир нерсебиз. Ты вышла, да, от меня. Сен менден чыктың. Ты не откуда-то появилась. Сен бир жактан пайда болгон жоксуң. Ты же от меня вышла. Сен менден жаратылды. Ты моя плоть, Сен менин денемсиң. ты моя кость. Сен менин сөөгүмсүң. То есть ты и я один. Сен жана мен биз бирбиз. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Бог нам говорит: Кудай бизге айтып жатат. мы и Бог один. Кудай жана биз бир нерсебиз. Мы вышли от Бога. Биз Кудайдан жаратылдык. Бог создал нас. Кудай бизди жаратты. Поэтому Бог что нам говорит? Ошондуктан Кудай бизге эмне деп жатат? Обратитесь ко мне. Мага кайрылгыла. Мы же один. Биз бирбиз да. Муж, жена, одна плоть. Эркек жана аял бир дене. Так же Бог и мы один. Ошондой эле Кудай жана биз бир нерсебиз. Почему вы ушли от меня? Так Эмне говорит. үчүн силер менден кеттиңер деп айтып жатат. Тогда: не, Господи, я же не ушел от тебя. О жок, Кудай, мен сени кеткен жокмун да. Я же люблю тебя. Мен сени сүйөм да. Я же верю в Господа. Мен Теңирге ишенем. Мы так думаем. Биз ушинтип ойлойбуз. Давайте посмотрим. Аяк жазууну карайбыз. Бытие 3 глава, 7 стих. Башталыш 3 бөлүм, 7 ырсак. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что наги, и сушили смоковные листья, и сделали себе опоясание. Ошондо экөөнүн тең көздөрү ачылып, өздөрүнүн жылаңач экенин билишти да, анчы жалбырактарын бириктирип, тигип, өздөрүнө алжапкыч жасап алышты. Там написано, да? Сейчас еще одно слово посмотрим. Дагы бир жазууну карайбыз. Бытие 2 глава, 25 стих. Башталыш 2 бөлүм, 25 ырсак. И были оба наги, Адам и жена его, и не стыдились. Адам менен аялы экөө тең жалаңач эле, бирок уялышчу эмес. Да, это хорошо показывает. Бул жакшы көрсөтүп жатат. Что такое ушел от Бога? Кудайдан кетүү эмне экендигин. Они были наги, Алар жалаңач болушчу, но не стыдились. бирок уялышкан эмес. Почему? Эмне үчүн?
Потому что по стандарту Божий, Анткени бул Кудайдын стандарты боюнча, по рассуждению Бога, Кудайдын ой жүгүртүүсү боюнча. они были наги, это была не проблема. Алар кийимсиз болгондугу маселе эмес болчу. Поэтому пока Адам и Ева жили по рассуждению Бога, Ошондуктан Адам ата менен боюна Кудайдын ой жүгүртүүсү менен жашаганда, хотя они были наги, но не стыдились. алар жылаңаш болушса дагы уялышкан эмес. Но в 3 главе они съели плод от дерева познания добра и зла, Бирок 3 бөлүмдө алар жакшылык менен жамандыкты айырмалаган дарактын жемишинен жешти. через который появляется наше собственное рассуждение. Ошол жемиш аркылуу биздин өзүбүздүн ой жүгүртүүбүз пайда болот. Теперь они не смотрят по рассуждению Бога, Эми алар Кудайдын ой жүгүртүүсү боюнча карашпайт, они по своему рассуждению добра и зла смотрели на себя. өзүнүн жакшылык менен жамандыктын жемиши негизиндеги ой жүгүртүүсү менен карашкан өздөрүнө. Поэтому написано, что они узнали, что они наги. Ошондон жазылып турат, алар жылаңач экендигин билишти деп. Они узнали. Билишти. На каком основании? Эмненин негизинде? По какому рассуждению? Кандай ой жүгүртүү боюнча? Да, по своему рассуждению. Алар өздөрүнүн ой жүгүртүүсү боюнча, По своему стандарту добра и зла, өзүнүн жакшылык менен жамандыкты айырмаган стандарты боюнча, они узнали, что они наги. алар жылаңач экендигин биле алышты. Тогда они куда ушли? Анда алар кайсыл жактан кайсыл жакка кетишти. Бытие 2 главе Башталыш 2 бөлүмдө Бог привел эту жену Адаму. Кудай ошол аялды Адам атага алып келди. Адам не сказал: Адам ата айткан жок. ты мне нравишься, так не сказал. Сен мага жагасың деп айткан жок. Ты мне нравишься, не нравишься, так не сказал. Сен мага жагасың, жакпайсың деп антип айткан жок. Почему? Эмне үчүн? Мне нравится, не нравится чей стандарт? Мага жагабы жакпайбы бул кимдин стандарты? Мне нравится, не нравится, это чье рассуждение? Мага жагат же жакпайбы бул кимдин ой жүгүртүүсү? Собственный, да? Өзүнүкү. Поэтому в 2 главе пока не было собственного стандарта. Ошондуктан 2 бөлүмдө өзүнүн стандарты жок болчу. То, что Бог для Адама делает, Кудай Адам атага кылган нерсе, Адам сам не рассуждает на это. Адам ошонун негизинен өзү ой жүгүрткөн эмес. Нравится, Жагабы, не нравится, жакпайбы, понятно, түшүнүктүүбү, непонятно. түшүнүксүзбү? Он так не говорит. Ал айткан эмес деп. Он как принимает Бога, Ал кантип Кудайды кабыл алат? как кости моих из моих костей, Менин сөөгүмдөн чыккан сөөгү, как плоть от моей плоти. менин этимден чыккан эт. Когда в 2 главе Адам принимает Бога, 2 бөлүмдө Кудай Адам ата Кудайды кабыл алганда, он принимает, что Бог и я один. ал эмнени кабыл алат? Кудай жана мен бир нерсебиз. Путь Бога есть мой путь. Кудайдын жолу менин жолум. Направление Бога есть мое направление. Кудайдын жолу меники, багыты. Рассуждение Бога есть мое рассуждение. Кудайдын ой жүгүртүүсү менин ой жүгүртүүм. Бог и я один. Кудай жана мен ал бир нерсебиз. Как муж, жена. Аял менен эркектей. Такое отношение было. Жолдош менен жубайдай. А в 3 главе Ушундай мамиле болгон 3 бөлүмдө они узнали. алар билишти. Как узнали? Канти билишти? Бог же ничего не говорит об этом. Кудай ал жөнүндө эч нерсе айткан эмес. Они узнали, Алар билишти. что они наги. Алар жылаңач экендигин. Это чей стандарт? Бул кимдин стандарты? Это чье рассуждение? Кимдин ой жүгүртүүсү? Это собственное рассуждение. Бул өзүнүн ой жүгүртүүсү. Тогда Адам и Ева куда ушли? Анда Адам ата менен обоюна кайсыл жакка кетишти? От рассуждения Бога Кудайдын ой жүгүртүүсүнөн в свое собственное рассуждение. өзүнүн ой жүгүртүүсүнө. Теперь всякое решение жизни Адама Эми баардык Адам атанын жашоосундагы чечим не от Бога происходит. Кудайдан пайда болбойт. Он откуда принимает? Ал кайсыл жактан кабыл алат? От собственного рассуждения добра и зла принимает. Өзүнүн жакшылык менен жамандыкты айырмалган стандартынын негизинде. Все потомки Адама, Баардык Адам атанын тукуму которые принимают решение жизни от себя. өзүнүн жашоосундагы чечимди өзүнөн чыгарышат. Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне деп жатат? Вы все ушли от меня. Силер баардыгыңар менден кеттиңер. Грех. Күнөө, В чем заключается грех? күнөө кайсыл жерде эмне бол? Они были наги, это не грех. Алар жылаңач болушчу бул күнөө эмес. Они были наги, это не грех. Алар жылаңач болгондугу бул күнөө эмес. Что такое грех? Күнөө деген бул эмне? Они уже живут по своему стандарту добра и зла. Это именно грех.
Алар өзүнүн жакшылык менен жамандыкты айырмаган стандарты менен жашашат ушул күнү. Они ушли от стандарта Бога. Алар Кудайдын стандартынан кетишти. Это есть и грех. Ушул күнү деп эсептелет. Поэтому Бог что нам говорит? Ушунтан Кудай бизге эмне дейт? Вы оставили меня. Силер мени калтырдыңар. Вы оставили Силер меня. мени калтырдыңар. Это есть и грех. Говорит. Ушул күнү. Амин. Амин. Но для Адама, Бирок адам ата үчүн который имеет собственное рассуждение, өзүнүн ой пикири бар. для Адама что такое грех? Адам үчүн күнөө бул эмне? Мы наги. Биз жалаңачпыз. Мы наги. Биз жалаңачпыз. Для Адама это грех. Адам үчүн ушул күнөө деп эсептелет. Для Бога А Кудай үчүн не это грех. бул күнөө эмес. Для Бога что такое грех? Күнөө Кудай үчүн эмне? Вы меня оставили. Силер мени калтырдыңар. Вы сейчас по своему стандарту добра и зла вы еще судите. Азыр силер өзүңөр жакшылык менен жамандыкты айырмалган стандарттын негизинде чечим чыгарып жатасыңар. Все, что есть на этой земле, все от Бога произошло. Бул жердеги бар нерсенин бардыгы Кудайдан жаратылган, пайда Не болгон. ваше мнение сотворило весь мир. Силердин пикириңер бул дүйнөнүн баарын жараткан жок. Не ваше рассуждение сотворило весь мир. Силердин ой жүгүртүңөр бул дүйнөнү жараткан жок. Не ваше хотение сотворило весь мир. Силердин каалооңор бул бардык дүйнөнү жараткан жок. Это все от меня произошло. Мунун бардыгы менден пайда болду. Все от Бога произошло. Бардыгы Кудайдан пайда болду. А почему вы ушли от меня? Анда силер эмне үчүн менден кеттиңер? Счастье тоже от меня. Бакыт дагы менден, Здоровье тоже от меня. ден соолук дагы менден, Радость тоже от меня. кубаныч дагы менден. Почему вам тяжело? Эмне үчүн силерге кыйын? Почему ваша жизнь трудная? Эмне үчүн силердин жашооңор татаал? Потому что вы ушли от меня. Анткени силер менден кеттиңер. Вы ушли от меня, поэтому вы страдаете. Силер менден кетип калдыңар, ошондуктан силер кыйналасыңар. Амин. Амин. Поэтому Бог говорит, что мы ушли от Бога. Это не физически. Кудай ошондо бизди Кудайдан кетти дегендиги бул физикалык нерсе эмес. Мы сами себе хозяевами своей жизни Биз өзүбүздүн жашообуздагы кожоюн, по своему решению мы живем. өзүбүзгө өзүбүз кожоюн болуп, өзүбүздүн чечимибиздин негизинде жашайбыз. По своему рассуждению мы живем. Өзүбүздүн ой жүгүртүүбүздүн негизинде. Тогда Бог что нам говорит? Анда Кудай бизге эмне дейт? Вы оставили меня. Силер мени калтырдыңар. Вы ушли от меня. Силер менден кеттиңер. Поэтому Бог что нам говорит? Ошондуктан Кудай бизге эмне дейт? Обратитесь ко мне. Мага кайрылгыла. Как мы можем обратиться к Богу? Биз кантип Кудайга кайрыла алабыз? Как мы можем обратиться к Богу? Кантип биз Кудайга кайрыла алабыз? А у меня какая мысль сейчас есть, это не важно. Азыр менде кандай ойлорум бар, бул мааниге эмес. То, что Бог говорит, Кудай эмне деп айтып жатса, в слове Бога Кудайдын сөзүнүн ичинде есть Его рассуждение. анын ой жүгүртүүсү бар. В слове Бога Кудайдын сөзүнүн ичинде есть Его хотение. анын каалоосу бар. В слове Бога Кудайдын сөзүнүн ичинде есть Его стандарт. анын стандарты бар. Поэтому, оставив все мои мысли, Ошондуктан мен баардык ойлорумду калтырып, я Его слово напрямую принимаю. анын сөзүн түзмө-түз кабыл алам. С этого момента, Ошол учурдан баштап как я живу, мен кантип жашайм? по стандарту Божий я живу. Кудайдын стандарты менен, По хотению Бога я живу. Кудайдын каалоосу менен. В это время Ошол учурда всякое небесное благословение баардык асмандагы баталар в нашей жизни проявляется. биздин жашообузда пайда болот. Через соединение с Богом, Кудай менен биригүү аркылуу, через веру в Бога, Кудайга болгон ишеним аркылуу через то, что мы сердцем с Богом соединены. биз жүрөгүбүз менен Кудайга бириккендигибиз аркылуу Всякое благословение Бога в нашей жизни действует. баардык Кудайдын баталары биздин жашообузда иштейт. Амин. Амин. Поэтому Бог не требует, чтобы Адам сушили смоковные листья. Ошондуктан жалбырактарды тигүүсүн Кудай талап кылбайт өздөрүнө. О, я наг, поэтому я должен это скрывать. Ал жепкич тигүүсүн мен деген жылаңачмын, ушунтан кийим тигишим керек деп. Бог никогда это не просил. Кудай буну эч качан сураган эмес. Это не от Бога произошло. Бул Кудайдан пайда болгон жок. Это от стандарта добра и зла Адама произошло. Бул адам атанын өзүнүн стандартын негизинде пайда болгон нерсе. Так же и мы. Ошондой эле биз дагы Когда у нас есть слабости, качан бизде алсыздык бар болгондо, когда у нас есть немощи, качан бизде күчсүз болгондо биз, когда мы согрешили, качан биз күнөө кетиргенде, о, нельзя так делать. ой мындай кылууга болбойт. Я буду хорошо делать. Мен жакшыраак кылганга аракет Я кылам. не буду грешить. Мен күнөө кетирбейм. Я буду искренне жить. Мен чын жүрөктөн жашайм. Бог это не говорил. Кудай мындай айткан эмес.
Бог не это говорил. Кудай буну айткан эмес. Бог что нам говорил? Кудай бизге эмнени айткан? Обратитесь ко мне, сказал. Мага кайрылгыла деп айтты. Но смоковными листьями скрыли себя, это не Бог сказал. Бирок өздөрүн жалбырак менен жапкандыгын Кудай ушундай кылгыла деп айткан жок. Вы думаете, Силер ойлойсуңар, если человек не грешит, эгерде адам күнөө кетирбесе, если человек хорошо поступает, эгерде жакшы иштерди кылса, если человек делает добро, эгерде адам жакшы иштерди аткара турган тогда болсо, жизнь будет счастливая. ошондо жашоосу бактылуу болот деп. Тогда Бог благословит нас. Ошондо Кудай бизге батасын берет деп. Это ложь. Бул калп. Это не Бог сказал. Муну Кудай айткан жок. Бог никогда не сказал, что смоковными листьями скрыли себя. Не это Бог сказал. Кудай эч качан өзүңөрдү жалбырак менен жапкыла деп айткан эмес. Муну Бог айткан что нам эмес. говорит? Кудай бизге эмнени айткан? Обратитесь ко мне. Мага кайрылгыла. Вы сейчас, смотря на что, узнали, что вы наги. Азыр силер эмнеге карап туруп өзүңөр жалаңач экендигиңерди билдиңер? По какому рассуждению вы узнали, что вы наги? Кандай ой жүгүртүү талдоо боюнча силер билдиңер? По рассуждению добра и зла. Жакшылык менен жамандыкты айырмалаган стандарт негизинде. Я же запретил вам. Мен силерге тыюу салгам. Я же предупредил вам. Мен силерге алдын ала айткам. Смертью умрешь. Өлүм менен өлөсүңөр. Но вы это кушали. Бирок силер буну жемишинен Вы жедиңер. меня оставили. Силер мени калтырдыңар. Поэтому смерть происходит. Ошондуктан өлүм пайда болот. Чтобы смерть не действовала. Өлүм иштебеш үчүн Сколько ты нехорошо скрываешь из себя, канчалык сен өзүңдү жакшыраак жаппагын, смоковными листьями сколько красивую одежду не делаешь, канчалык жалбырактардын негизинде канчалык кооз кийимдерди тикпеген, все равно смерть действует. өлүм иштейт. Единственный путь, по которому смерть перестанет действовать, Бир гана жол өлүм иштей албай турган, только один путь. бир гана жол бар. Обратись ко мне. Кайрадан мага кайрыл. Аминь. Амин. Да. Тогда мы посмотрим Аяк жазууну карайбыз. Евангелие от Матфея, 16 глава, 19 стих. И дам тебе ключи Царства Небесное. Матай 16 бөлүм 19 урсап. И дам тебе ключи сага асман падышачылыгынын ачкычтарын берем. Что свяжешь на земле, то будет связано на небесах. Матай 16 бөлүм 18 урсап. Жер үстүндө эмнени байласаң, асманда да ошол байлануу болот. Как вы думаете? Сиздер кантип ойлойсуздар? Иисус, здесь это 16 глава, да? Бул жерде 16 бөлүмдө Тогда Евангелие от Матфея 3 главе что произошло? 3 бөлүмдө анда эмне болгон? Иисус получил крещение от Иоанна. Жаккан чөмүлдүрүүчүдөн чөмүлдүрүү алган Иса. Тогда, когда он получил крещение, небо открылось, написано. Ошондо ал чөмүлдүрүү алганда асман ачылды деп жазылып турат. Правильно? Туурабы? После того, как Иисус получил крещение от Иоанна, Иса жаккан чөмүлдүрүүчүдөн чөмүлдүрүү алгандан кийин, после того, как Иисус взял на себя грех мира, Иса бул дүйнөнүн күнөөсүн өзүнө алгандан кийин, Библия говорит, что небо открыто. ыйык китеп асман ачылды деп айтып жатат. Почему небо открыто? Эмне үчүн ачылды? Ачык. Потому что все наши грехи уже перешли на Иисуса. Анткени биздин баардык күнөөлөрүбүз Исага өттү. Больше у нас нет греха, Мындан ары бизде күнөө жок. поэтому небо открылось. Ошондуктан асман ачылды. После этого слова не написано, что небо закрылось. Бул жазуудан кийин асман жабылды деп жазылган жок. То есть небо всегда открыто. Ошондо асман дайыма ачык. Тогда почему небо тоже будет связаться? Связишь. Если на земле будет связано на небесах, да? Если связишь на земле, то будет связано на небесах. Анда эмне үчүн жер үстүндө эмнени байласаң, асманда дагы ошол байлануу болот деп жазылып турат. Небо же открыто же. Анткени асман ачык да. Как открытое небо можно связано будет? Качым кантип ачык асманда байлануу боло алат? Как это можно? Буну кантип түшүнө алабыз? Только одна причина. Бир гана себеп бар. Если на земле будешь связаться. Эгерде сен жерди байласаң, Земля это что? жер бул эмне? Ваша душа, Сиздердин жан дүйнөңүздөр, в вашей душе, сиздердин жан дүйнөңүздөрдө когда вы принимаете мысли, которые отличаются от Бога.
качан Кудайдан айырмаланган ойлорду сиздер кабыл алсаңыздар, Слово Бога говорит, что небо открыто. Кудайдын сөзү асман ачылды деп айтып жатат. Если вы принимаете мысли, которые отличаются от Бога, Эгерде Кудайдан айырмаланган ойлорду сиздер кабыл алсаңыздар, тогда вашей душе закрывается. анда сиздердин жан дүйнөңүздөрдө жабылат. Не Бог закрывает. Аны Кудай жапкан жок. Бог уже открыл. Кудай ачып койгон. Бог никогда не закрыл. Кудай эч качан жапкан эмес. Но почему в сердце человека дорога закрыта? Анда эмне үчүн Кудай адамдын жүрөгүндө жол жабык? Почему в сердце человека много чего закрыто? Эмне үчүн адамдын жүрөгүндө көп нерселер жабык? Потому что вы ушли от Бога. Анткени силер Кудайдан кеттиңер. Бог говорит, что это все открыто. Кудай мунун баардыгы ачык деп айтып жатат. Вы ушли от этого Бога. Силер ошол Кудайдан кеттиңер. Вы следовали за своими рассуждениями. Силер өзүңөрдүн ой жүгүртүүңөрдүн артынан бардыңар. Не, мне кажется, закрыто. Ой, мен бул жабык деп ойлойм. Вот смотри, это же Муну закрыто. кара, бул жабык болуп турбайбы? Это не рассуждение Бога. Бул Кудайдын ой жүгүртүүсү эмес. Это ваше собственное Бул рассуждение. силердин өзүңөрдүн ойлоруңар. Чем верите Бога, Кудайга ишенгенге караганда, вы больше верите себе. силер өзүңөргө көбүрөөк ишенесиңер. Чем верите рассуждению Бога, Кудайдын ойлоруна ишенгенге караганда, вы больше верите своему рассуждению. көбүрөөк өзүңөрдүн ойлоруңарга ишенесиңер. Поэтому то, что Бог никогда не закрыл, Ошондуктан Кудай эч качан жаппаган нерсе в вашей душе закрыто. силердин жүрөгүңөрдө жабык. Из-за того, что в вашей душе закрыто, Силердин жүрөгүңөрдө жабык болгондугуна байланыштуу, из-за этого неверия ошол ишенбестиктин айынан на небе тоже связано будет. асманда дагы байланат. Аминь. Аминь. Что Бог сам закрыл, Кудай эмне өзү жаптыбы? или наше неверие закрыло. Же биздин ишенбестик жаптыбы? Бог сам закрыл, Кудай өзү жаптыбы? Бог не закрыл. Кудай жапкан жок. Бог для нас послал Спасителя Иисуса. Кудай биз үчүн куткаруучу Иса Машиахты жөнөттү. Бог сам для нас совершил наше спасение. Өзүбүз үчүн биз куткарылуу аткарды. Бог сам для нас всякую дорогу открыл. Биз үчүн бардык жолдорду ачты. Бог для нас небо открыл. Кудай биз үчүн асманды ачты. Что Бог для нас плохо делал? Кудай бизге жаман эмне кылды? Он все для нас хорошо делал. Биз үчүн бардыгын жакшы кылды. Почему люди страдают? Эмне үчүн адамдар кыйналышат? Почему люди не могут жить счастливо? Эмне үчүн бактылуу адамдар жашай алышпайт? Потому что не принимая от Бога решение, Анткени Кудайдын чечим негизинде кала албай, принимая решение жизни от своего стандарта добра и зла принимая. жашоодогу чечимди өзүнүн жакшылык менен жамандыкты айырмалаган стандарттын негизинде кабыл алат. Из-за этого неверия, Ошол ишенбестиктин айынан, из-за того, что вы оставили Бога, силер Кудайды калтыргандыгыңардын айынан, поэтому на небе тоже связано будет. асманда дагы ошондо байлануу болот деп жазылып турат. Аминь. Аминь. Никогда Бог нас не оставил. Кудай бизди эч качан калтырган эмес. Никогда нас не оставил. Тогда почему люди погибнут? Эч качан бизди калтырган эмес, анда эмне үчүн адамдар өлүмгө барышат? Потому что мы оставили Бога. Анткени биз Кудайды калтырдык. Аминь. Аминь. Поэтому Библия говорит, какой человек к Богу обращается. Ошондуктан китеп айтып жатат, кандай адам Кудайга кайрылат? Как вы думаете? Кантип ойлойсуздар? Мы оставили Бога, Биз Кудайды калтырдык. мы как живем? Биз кантип жашап жатабыз? По своему стандарту добра и зла мы живем. Өзүбүздүн жакшылык менен жамандыкты айырмалаган стандартыбыздын негизинде. Если в этой жизни Эгерде бул жашообузда у нас все хорошо получается, баардыгы жакшы болсо, тогда мы можем ли обратиться к Богу? анда биз Кудайга кайрыла алабызбы? Нет. Жок. Поэтому что у нас в жизни происходит? Ошондуктан биздин жашообузда эмне пайда болот? Пока мы живем по своему рассуждению добра и зла, Өзүбүздүн жакшылык менен жамандыктын негизинде, ойлорубуздун, ой пикирибиздин негизинде крах, кыйроого учурайбыз, провал, жеңилүү келет, неудач, ийгиликсиз, печаль, кайгыруу, скорби. кайгырабыз. Все это происходит, Мунун баардыгы болгон негизи, себеби чтобы однажды человек, дальше нельзя туда идти. ошонун негизинде биз мындан ары бул жол менен барууга болбойт деп биле алыш үчүн. Я всю жизнь шел за таким путем, за этим путем. Эмир бою мен ушул жолдун негизинде баргам. Оказывается, в этой жизни постоянно проблема. Бул жашоонун негизинде барсак, анда дайыма маселе болот экен, көйгөй. Постоянно, как? Беда. Дайыма кандайдыр бир кыйынчылыктар. Я больше не буду туда идти. Мен мындан ары барбайм.
И так человек однажды оставит свой путь. Ушинтип бир жолу адам өз жолун калтырат. Оставить свой путь. Что такое? Өз жолун калтыруу бул эмне? Принял решение. Чечим чыгарды. Я больше не буду жить по своему рассуждению добра и зла. Мындан ары өзүмдүн жакшылык менен жамандыкты айырмалаган стандартымдын негизинде ой жүгүртүп жашабайм. Пока я так жил, Мен ушинтип жашап жүргөндө у меня ничего хорошего не было. менде эч жакшы нерсе болгон эмес. У меня не было радости, Менде кубаныч жок болчу, у меня не было покоя, менде тынчтык жок болчу, у меня не было счастья. менде бакыт жок болчу. Я больше уже не хочу так жить. Мен мындан ары ушинтип жашагым келбейт. Я уже оставлю этот путь. Мен мындан ары бул жолду калтырам. Что оставил? Эмне калтырды? Плод познания добра и зла. Жакшылык менен жамандыкты айырмалаган дарактын жемишин. Адам кушал, Адам ата жеген, Адам принял, адам кабыл алган, но в жизни человека бирок адамдын жашоосунда должен оставить это. ошол нерсени калтырыш керек. Потому что Бог сказал, Анткени Кудай айтты: не кушай, "Жебе, ты умрешь. өлүм менен өлүп каласың." Это Адам кушал. Ошону бирок адам жеди. Поэтому в жизни человека Ошондон адамдын жашоосунда нужен такой момент. ушундай бир учур керек. Я оставил. Мен калтырдым. Что оставил? Эмнени калтырды? Плод познания добра и зла. Жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишин. Мое собственное рассуждение добра и зла. Өзүмдүн жакшылык менен жамандыкты айырмалаган негизиндеги ой жүгүртүү. Это оставив. Ошону калтырып, Куда обратиться? кайсыл жака кайрылуу керек? Я теперь только верю Божьему Слову. Мындан ары мен бир гана Кудайдын сөзүнө ишенем. Я теперь только буду жить по рассуждению Бога. Бир гана Кудайдын ойлорунун негизинде жашайм. Это называется покаяние и вера. Так называется. Ушул тобокулуу жана ишеним деп айтылат. Амин. Амин. Яков все время думал. Яков. Жакып дайыма ойлогон: Я человек гладкий. мен түксүз адаммын. Мой старший брат, Менин Косматый. Менин байкем ал түктүү адам. что это значит? Бул эмнени билдирет? Я гладкий. Мен түктүүмүн. Он такой косматый. Мен Да? түксүзмүн, ал түктүү. Он хочет стать кем? Ал ким болгусу келет? Таким, как Исав. Ал Исавтай болгусу келет. Чтобы получил благословение отца, Атасынан бата алыш үчүн Яков думал, что я должен стать таким, как он. мен ошондой болушум керек деп ойлогон. Так же мы все такие. Ошондой эле биз дагы ошондойбуз. Мы грешники, Биз күнөөкөрбүз, мы слабые, алсызбыз, мы немощные. абдан алсызбыз. Поэтому у нас какое рассуждение? Ошондон бизде мындай ой жүгүртүү бар. У нас какой стандарт добра и зла? Бизде кандай стандарт бар? Если мы поступаем как Иисус, Эгерде биз Исадай кылсак, мы станем добрым, как Иисус. Кудай Исадай боорукер болсок, Мы перестанем грешить, как Иисус. Исадай болуу күнөө кетирбесек, Стараемся, каемся, аракет кылсак, тобо кылсак, чтобы день за днем освещаться. күндөн күнгө жарык болуш үчүн. Когда-то я стану таким, как Иисус. Ошондо бир күнү мен Исадай боло алам. Тогда Бог меня благословит. Ошондо Кудай мага батасын берет. Яков 40 лет так думал. Жакып 40 жыл бою ушинтип ойлогон. Когда ему стало 40 лет, Качан ал 40 жашка толгондо, отец говорит, атасы айтты: я благословлю Исава. "Мен Исавка батамды берем." Яков что Исука. понял? Ал эмнени түшүнө алды? Я 40 лет старался, Мен 40 жыл аракет кылды. чтобы таким, как он, Исав. Мен ошондой Юсуптай болуш үчүн. Итоге, Аягында, я могу получить благословение отца или нет? аягында атамдан бата ала аламбы, же ала албаймбы? Яков может получить благословение или нет? Жакып бата ала алабы, же ала албайбы? Нет. Ала албайт. Такой момент нужен вам. Ушундай сиздерге учур керек. Много людей считают, Көп адамдар эсептешет, если чем сейчас я буду хорошо работать, азыркыга караганда мен жакшыраак аракет кылып иштесем, чем сейчас у меня больше денег будет, азыркыга караганда менде акчам көбүрөөк болсо, чем сейчас я буду лучше работать. азыркыга караганда мен дагы жакшыраак иштесем, Если у меня условия жизни улучшаются, эгерде менин жашоомдун шарттары жакшырса, тогда у меня будет благословенная жизнь. ошондо менде баталуу жашоо болот деп ойлойм. Большинство людей всю жизнь так думают. Көп адамдар өмүрүнүн аягына чейин ушинтип ойлошот. И жизнь заканчивается. Ушинтип өмүрү аягына келет. Библия что нам говорит? Эките бизге эмне дейт? Нужен такой момент, Бизге ушундай учур керек, что осознать, түшүнүү. это неправильно. Бул туура эмес экен.
Оказывается, таким образом я не могу получить благословение Бога. Бул жол аркылуу мен Кудайдан бата ала албайт экен. Оказывается, таким образом благословение жизни не будет. Ушул нерсе аркылуу Кудайдан бата болбойт экен. Тогда знаете, что происходит? Ошондо эмне болот билесиздерби? По своему рассуждению Якова, Ошол Жакоптун өзүнүн ой жүгүртүүсү боюнча, если я скажу, что я Исав, тогда наведу на себя проклятие. эгерде мен Исаакмын десем, анда мага каргыш тиет. Потому что в глазах папы меня считают как обманщиком. Анткени атамдын алдында мен аламчы болуп калам. Поэтому по своему рассуждению он точно Яков. Ошондон өзүнүн ой жүгүртүүсү боюнча ал чынында ал Жакып. Но мама Ревека сказала: Бирок Ребека апасы айтты, ты скажи, что ты Исав. сен Исаакмын деп айт. Я же не Исав, Мен Исаак эмесмин да. я же Яков, Мен Жакыпмын. я же гладкий. Мен деген түксүзмүн. Не, ты не по делам станешь Исавом. Сен өзүңдүн иштериң аркылуу Иса болбойсуң. Ты верою станешь Исавом. Сен ишеним менен Иса болосуң. Не сам ты стараешься, чтобы стать Исавом. Сен өзүң Иса болгонго аракет кылбайсың. Когда ты веришь в меня, Сен качан мага ишенгенде, когда ты оставишь свое мышление, сен өзүңдүн ойлоруңду калтырганда, ты принимаешь мое слово, сен менин сөзүмдү кабыл алганда, ты только верою ты станешь Исавом перед Отцом. ошондо сен ишеним менен атаңдын алдында Иса болуп тура аласың. Поэтому Яков первый раз в жизни Ошондуктан Жакып биринчи жолу жашоосунда оставил свое рассуждение. өзүнүн ой жүгүртүүсүн калтырды. Да, мама права. Апам туура айтып жатат. Я же 40 лет старался, Мен 40 жыл аракет кылды. чтобы зарабатывал благословение Отца. Атамдын батасына ээ бололор үчүн. Но у меня благословение Отца было, не было? Бирок атамдын батасы бар беле, жок беле? Не было. Жок болчу. Я неправильно жил. Мен туура эмес жашаган экенм. Благословение Отца не таким образом происходит. Атамдын жашоосу ушул нерсе аркылуу пайда болбойт. Хотя я знаю, что я Яков. Эгерде мен так биле алсам дагы Жакып экенимди, Но это же мой стандарт. бирок бул менин өзүмдүн стандартым. Это же мое рассуждение. Бул менин ой жүгүртүүм. Я попробую это оставить. Мен буну калтырганга аракет кылам. Я принимаю слово мамы. Мен апамдын сөзүн кабыл алам. Я только верю в слово мамы. Мен бир гана апамдын сөзүнө ишенем. Я попробую по рассуждению мамы Мен поступить. апамдын ойлору ой жүгүртүүсү боюнча аткарып көрөм. Я попробую себя поручить рассуждению мамы. Мен апамдын ой жүгүртүүсүнө өзүмдү тапшырып көрөм. Я скажу перед отцом: я твой первенец Исав. Мен атамдын алдында сенин биринчи уулуң Исаакмын деп айтам. Когда он поменял душу, Качан ал өзүнүн жан дүйнөсүн алмаштырганда, отец благословил его. ошондо атасы ага батасын берди. Что это Бул показывает? эмнени бизге көрсөтөт? Наше благословение Биздин батабыз не происходит от ваших добрых дел. сиздердин жакшы иштериңиздин негизинде пайда болбойт. Наше Биздин благословение батабыз не происходит от вашего старания в жизни. сиздердин жашооңуздагы аракеттер негизинде пайда болбойт. Библия нам говорит, Китеп бизге айтып жатат. наша благословенная жизнь Биздин батылуу жашообуз происходит от того, что оставив свои мысли, биз өзүбүздүн ойлорубузду калтырып, принимать Слово Бога. Кудайды кабыл алгандан, Богу обратиться. Кудайга кайрылуудан, По Слову Бога поступить. Кудайдын сөзүнүн негизинде аткаруудан. Там есть и благословение Бога. Ошол жерде Кудайдын батасы бар. Амин. Амин. Многие люди так считают. Көп адамдар мындай деп Я же эсептешет. грешу. Мен күнөө кетирип жатам Я да. же грешу. Мен күнөө кетирип жатам. Но Библия говорит, Бирок китеп айтып жатат. Бог меня оправдал. Мени актады Кудай. По своему рассуждению, Өзүнүн ой жүгүртүүсү боюнча я 100% грешник. мен 100% күнөөкөр адаммын. Но по рассуждению Бога, Бирок Кудайдын ой жүгүртүүсү боюнча что написано? эмне деп жазылып турат? Получая оправдание даром по благодати Его, искуплением во Христе Иисусе. Кудайдын ырайымынын негизинде биз Исанын кан төгүүсү аркылуу ыякталдык. Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп жатат? Оправдание где находится? Акталуу кайсыл жерде жайгашкан? Во Христе Иисусе. Иса Машиякта. Во Христе Иисусе. Иса Машиякта. Оправдание где находится? Акталуу кайсыл жерде жайгашкан? Во Христе Иисусе. Иса Машиякта. Вне Христа Исанын сыртында нет праведности. ал жакта адилеттүүлүк жок. Вне Иисуса Христа Исанын сыртында нет оправдания. акталуу жок. Оправдание только где находится? Акталуу бир гана кайсыл жер жайгашкан? Во Христе Иисусе. Иса Машияктын ичинде. Амин. Амин.
Поэтому Библия что говорит? Ушундан китеп бизге эмне деп жатат? Вначале было Слово, Башында сөз болгон, Слово было у Бога, сөз Кудайда болгон, Слово было Бог. сөз Кудай болгон. И Слово стало плотью. Жана сөз дене болду. Это Иисус Христос. Бул Иса Машаяк. Тогда что такое во Христе Иисусе? Анда Иса Машаякта деген эмнени билдирет? Наше оправдание где? Биздин адилеттүүлүгүбүз акталуубуз кайсыл жерде? Наша праведность где? Биздин адилеттүүлүгүбүз кайсыл В вашей жерде? плоти Сиздердин или денеңиздердеби? в Слове Господа? Же Кудайдын сөзүндөбү? В Слове Господа. Кудайдын сөзүндө. Где наша праведность? Биздин адилеттүүлүгүбүз кайсыл жерде? В вашем рассуждении Адилдүүлүгү сиздин ой или в жүгүртүүсүндө? рассуждении Бога? Же Кудайдын ой жүгүртүүсүндөбү? В рассуждении Бога. Кудайдын ой жүгүртүүсүндө. Поэтому кто может говорить, что я праведник? Ошондон мен адил адаммын деп ким айта алат? Оставив свое рассуждение, Өзүнүн ой жүгүртүүсүн калтырып, принял рассуждение Бога. Кудайдын ой жүгүртүүсүн кабыл алган адам. Во Христе Иисусе, Иса Машаякта в Слове Господа, Кудайдын сөзүнүн ичинде я праведник. мен адил адаммын. Аминь. Аминь. Тогда через веру в Иисуса Христа Ошондо Иса Машаякка болгон ишеним аркылуу мы попадем в Царство Небесное. биз асман пашачылыгына бара алабыз. Аминь. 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 Да. Мы посмотрим Бытие, 6 глава, 7 стих. Аяк жазууну карайбыз. Башталыш 5-бөлүм 6-ырса. И сказал Господь: истреблю с лица земли человека, которых я сотворил, от человека до скотов и гадов и птиц небесных истреблю, ибо я раскаялся, что создал их. Кечиристер башталыш 6-бөлүм 7-ырсап, анан Теңир мындай деди: мен өзүм жараткан адамдарды жер бетинен жок кылам. Адамдан тартып малга чейин жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарларды, асман канаттууларын жок кылам. Анткени мен аларды жаратканыма өкүнүп жатам. Я хочу спросить у вас. Мен сиздерден сурагым келет. Здесь написано, что я истреблю человеков, сказал. Бул жерде адамдарды жок кылам деп айтып жатат. Правильно? Туурабы? Да? Вот здесь. Мен өзүм Человека. жараткан адамдарды, Вот. Да? адамдарды. Вопрос. Суроо. Среди человеков добрый человек исключенный, да? Адамдардын арасынан боорукер адамдар кирбейт, ал адамдардын санына, туурабы? Как доброго человека истребить? Кантип боорукер адамды жок кыла алабыз? Жок кылышы Бог мүмкүн. сказал: я истреблю человека, в том числе добрый человек тоже есть или нет? Мен адамдарды жер бетинен жок кылам дегенде ал жерде боорукер адамдар дагы барбы же жокпу? Есть или нет? Барбы же жокпу? Есть. Бар. Тогда, если вы делаете добро, Анда сиздер жакшы иш кылсаңыздар, если вы не грешите, эгерде күнөө кетирбесеңиздер, тогда можно не войти в ковчег, да? анда кемеге кирбей койсо эле болот, Все туурабы? равно попадет в рай. Ага, карабастан биз бейишке барабыз. Так? Ошондой болобу? Нет. Библия Жок. что говорит? Андай эмес. Я истреблю человека, Китепте айтып жатат: мен адамдарды жок кылам жер жүзүнөн. добрый человек, Жакшы адам, хороший человек, боорукер адам, человек, у которого есть хорошая квартира, жакшы батири бар адам, человек, у которого есть власти, бийлиги бар адам, человек, который есть много детей, көп балдары бар адам, человек, который именно очень известный человек. абдан белгилүү адам, Да, всех. бардыгын Бог что сказал? Кудай эмне деп айтты? Истреблю. Жок кылам. Знаете что? Эмне билесиздерби? Среди всех, Бардык адамдардын ичинен какой человек обратится к Богу? кандай адам Кудайга кайрылат? Какой человек войдет в ковчег? Кандай адам кеменин ичине кире алат? Среди всех людей, Көп адамдардын ичинен бардык какой человек обращается к Богу? Кудайга, кайсыл адам Кудайга кайрылат? Знаете? Билесиздерби? Добрый человек обращается к Богу. Жакшы боорукер адамбы? Хороший человек обращается к Богу. Жакшы адам кайрылабы Кудайга? Человек, кто 40 дней пост держит, тогда обращается к Богу. 40 күн бою орозо кармаган адам Кудайга кайрылабы? Человек, который много денег пожертвует, тогда обращается к Богу. Көп акча курмандык кылган адам кайрылабы Кудайга? Какой человек именно обращается к Богу? Так кандай адам Кудайга кайрылат? Кто? Ким? Человек, кто принял слово Бога, что я истреблю всех.
Кудайдын мен бардык адамды жер жүзүнөн жок кылам деген сөзүн кабыл алган адам. Если это слово верит, Эгерде ошол сөзгө ишенсе, не может не войти в ковчег, ал анда кемеге кире коюшу мүмкүн эмес. не может не обратиться к Богу. Анда Кудайга кайрылбай коюшу мүмкүн эмес. Тогда какой человек не обращается к Богу? Анда кандай адам Кудайга кайрылбайт? Хотя Бог сказал, я истреблю всех человеков. Кудай мен бардык адамдарды жок кылам деп айтса дагы, Не может быть так. андай болушу мүмкүн эмес. Бог же любовь. Кудай бул сүйүү да. Почему Бог нас истребит? Эмне үчүн Кудай бизди жок кылмак эле? Бог никогда не создал ад. Кудай эч качан тозокту жараткан эмес. Такому Богу я не Мен верю. бул Кудайга ишенбейм. Бог же любовь. Кудай бул сүйүү да. Мы же хорошие. Биз жакшы адамдарбыз. А почему Он нас истребит? Ал бизди эмнеге жок кылмак эле? Такой может не быть. Мындай болушу мүмкүн эмес. Такие люди. Ушундай адамдар. Чем верить рассуждению Бога, Кудайдын ой жүгүртүсүнө ишенгенге караганда, больше верить собственному рассуждению. өзүнүн ой жүгүртүсүнө көбүрөөк ишенишет. Чем верить в Слово Бога, Кудайдын сөзүнө ишенгенге караганда, больше верить своим мыслям. өзлөрүнүн ойлоруна көп ишенишет. Такой человек не вошел в ковчег. Ушундай адам кемеге кирген эмес. Смотри на небо. Асманга карачы. Откуда такой поток? Кандай ушундай суу каптамак эле? В жизни моей никогда не видал такой дождь. Мен өз жашоомдо мындай жаанды көргөн эмесмин. Как водой весь мир покрывается. Кантип жер жүзү суу менен капталмак эле? У тебя есть голова? Сенин башың барбы? Ты посчитай. Сен эсептеп көр. Это разве возможно? Бул мүмкүнбү же мүмкүн Это не может быть. Мындай болушу мүмкүн эмес. Логично. Логикалык жактан мүмкүн Как в эмес. физике. Физикалык жактан Невозможно. бул мүмкүн эмес. Такое не произойдет. Мындай болбойт. Все такие умные. Ушундай бардыгы акылдуу. Все такие, да, они считают, что они умные, хорошие. Бардыгы биз жакшыбыз, акылдуубуз деп эсептешкен адамдар. Но Библия так говорит. Бирок китеп мындай деп айтып жатат. Кроме семьи Ной, Нухтун үй бүлөсүнөн башка адамдар, который вошел в ковчег, кемеге кирген адамдар, все остальные бардыгы погибли. Нухтун үй бүлөсүнөн башка адамдардын бардыгы өлүшкөн. Бог не обманывает. Кудай эч качан алдабайт. Бог не шутит. Кудай тамашалабайт. Если Бог сказал, Эгерде Кудай айтса, это есть истина. бул чындык деп. Поэтому Библия что нам говорит? Кудай кандай деп айтса, ошол чындык. Почему вы ушли от меня? Китеп айтып жатат, эмне үчүн силер менден кеттиңер? Почему вы верите себе? Эмне үчүн силер өзүңөргө ишенесиңер? В глазах Бога, Кудайдын көз алдында чем убийца, киши өлтүрүүчү адамдын, чем прелюбодей, ойноштук кылган адамдын, чем грабители. жана каракчы адамдын, Больше злой человек. андан ушул адамдардан дагы абдан жаман адамы, Слушав слово Бога, что я истреблю, все равно не вошел в ковчег. Кудайдын сөзүн мен бар жер жүзүн жок кылам дегенди угуп туруп, ошол кемеге кирбеген адам. Перед глазами Бога Кудайдын көз алдында самый злой человек, эң жаман адам, слушав слово Бога, Кудайдын сөзүн угуп туруп, не вошел в ковчег. кемеге кирбеген адам. Слушав слово Бога, Кудайдын сөзүн угуп туруп, не обращается к Богу. Кудайга кайрылбаган адам. Это злой человек. Ушул жаман адам. Аминь. Аминь. Поэтому Библия сегодня нам что говорит? Ушунтан китеп бизге бүгүн эмне дейт? Однажды в душе Даниила Бир күнү Даниэлдин жүрөгүндө душу определил. ал өз Да, жөндөнүшүн Даниил тактады. 1 глава, 8 стих. Даниэль 1 бөлүм 8 кырса. Даниил положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского и вином, какое пьет царь, и потому просил начальника евнухов о том, чтобы не оскверняться ему. Даниэль өз жүрөгүндө падыша дасторконундагы тамак менен падыша ичкен шарап менен булган боону чечип койду. Ошондуктан ал булганбаш үчүн эбнухтардын башчысынан уруксат сурады. Да, здесь написано, что положил в сердце своем, так написано, да? Бул жер жазылып турат, өз жүрөгүнө, Что-то положил в своем сердце. өз жүрөгүнө салды. Какое-то решение принял. Кандайдыр бир чечим чыгарды. Какое решение он принял? Кандай чечим чыгарды? Какое твердое решение он принял? Кандай ал так чечим чыгарды? Больше не буду оскверняться. Мен мындан ары булганбайм. Что это значит? Бул эмнени билдирет?
я больше не буду принимать мысли, которые отличаются от Слова Господа. Мындан ары Кудайдын сөзүнөн айырмаланган ойлорду кабыл албайм. Не только Даниил один. Бир гана Даниил эмес, Нам всем нужно какой момент баарыбызга кандай учур керек? в вашем сердце, Сиздердин жүрөгүңүздөрдө, в вашей душе сиздердин жүрөгүңүздөрдө, принять решение, жан дүйнөңүздөрдө чечим чыгарыш керек. определить душу. Так белгилеш керек. Я больше не буду принимать мысли, которые отличаются от Слова Бога. Мен мындан ары Кудайдын сөзүнөн айырмаланган ойлорду кабыл албайм. Из-за такой мысли Ошондой ойлордун айынан моя жизнь стала грязной. менин жашоом абдан кир болду. Из-за такой мысли Ушундай ойлордун айынан моя жизнь стала тяжелой. менин жашоом абдан татаал болду. Из-за такой мысли Ушундай ойлордун айынан не только я, мои окружающие все страдали. бир гана мен эмес, жана менин чөйрөмдөгү адамдар дагы кыйналды. Кто-то уже умер. Кимдир бирөө өлдү, Это мне очень было больно. кимдир бирөө өлүп калгандыгы мага абдан оор болду. Я больше не хочу. Мындан ары каалабайм. Я больше не хочу оскверняться. Мындан ары мен каалабайм. Я больше не буду принимать. Булганычты каалабайм, ошондон мындан ары кабыл албайм. В душе Даниила Даниилдин жүрөгүндө однажды он принял такое решение. ушундай бир чечим чыгарды. Аминь. Амин. Это именно Библия говорит, он покаялся. Ушул жөнүндө ийгиктеп бул тобо кылды деп айтып жатат. В России есть железная дорога. Россияда бир темир жол бар. Вы знаете, да? Билесиздерби? Очень развита. Абдан жакшы өнүккөн. Но это ширина железной дороги, это колеи. Бирок анын Колея. чоңдугу Это российский там размер 1520 миллиметров. 1125. Чем стандартная колея железной дороги, Ошондор темир жолдун стандарттуу колеясынан европейский стандарт это 1465 где-то так. Европа стандарты боюнча 1640 ушундай. 1435. 1435. А российская А Россияныкы болсо, колея, ширина колеи, анын колеясы это шире. аныкы чоңураак. Поэтому что происходит? Ошондон эмне болот? Поезд, который едет в Европе, Европада болгон поезд, когда через границу уже Беларуси, уже туда территорию России войдет, Россиянын аймагына киргенде, тогда уже колесо уже не совпадает. анын дөңгөлөктөрү туура келбейт. Поэтому надо поменять. Ошондон алмаштырыш керек. Потому что по всей России Анткени Россия боюнча это размер колеи ошол тууралыгы колеяныкы шире, чем европейский стандартный. туурасы Европа стандартынан чоңураак. Это для того, чтобы во время Второй мировой войны, Анткени экинчи согуш учурунда чтобы немцы они не нападали на Россию, экинчи дүйнөлүк согуш учурунда немистер кирбеш үчүн специально размер другой делали. атайын өлчөмүн башка кылышкан. Поэтому стандартный это размер колеи, как 1435, Ошондуктан стандарттуу 1435 по всей Европе без проблем едет. Европа ичинде ачкандай маселеси жок жүрөт. Но с этим в России даже 1 метр не может ехать. Бирок ошондой өлчөм менен Россияда бир дагы метр жүрө албайт. Также поезд, который по всей России ездит, Ошондой эле Россия ичиндеги бардык жүргөн поезд в Европе заезжает, Европага киргенде не может ехать. ал жүрө албайт. Почему? Эмне үчүн? Совсем другой путь. Анткени жолдору ары башка. Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне дейт? Мои мысли, Менин ойлорум не ваши мысли. силердин ойлоруңар эмес. Мои мысли, Силердин ойлоруңар не ваши мысли. менин ойлорум силердин Мой ойлоруңар путь. эмес. Менин жолдорум Не ваш путь. силердин жолуңар эмес. Размер другой. Анын өлчөмү башка. Поэтому по вашим мыслям Ошондон силердин ойлоруңар боюнча в Божьем мире 1 метр даже не может ехать. Кудайдын дүйнөсүндө бир дагы метр жыла албайт. По вашим мыслям Силердин ойлоруңар боюнча даже не можете видеть Царствие Небесное. асман патшалыгын дагы көрө албайсыңар. Если человек не родится свыше, Эгерде адам өйдөдөн төрөлбөсө, не может видеть Царствие Божие. асман патшалыгын көрө албайт. Даже не может понять, что такое Божий мир. Кудайдын дүйнөсү эмне экендигин дагы түшүнө албайт. Поэтому человек, который крепко держит свои мысли, Ошондуктан так
катуу өзүнүн ойлорун кармаган адам здесь, слушая Слово Бога, бул жерде Кудайдын сөзүн угуп ничего не понятно. эч нерсе түшүнбөйт. Год слушает, 1 жыл угат, 2 года слушает, 2 жыл угат, 5 лет слушает, 5 жыл угат, 10 лет слушает, 10 жыл угат, ничего не понимает. эч нерсе түшүнбөйт. Почему? Эмне үчүн? Потому что поезд, который ездит по России, Анткени Россия ичинде жүргөн поезд, поезд, который ездит по Европе, Европа ичинде жүргөн поезд, это размер колеи отличается. колея өлчөмү айыр башка. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Если в вашей душе, я до сих пор верю своим мыслям, Эгерде силердин жан дүнөңөрдө, мен азыркыга чейин мен өзлөрүмө ишенем десеңер, больше нельзя верить своим мыслям. мындан ары өз ойлорума ишенүүгө болбойт. Мне нужно верить Божьему Слову. Мен Кудайдын сөзүнө ишенишим керек. Как колесо поменяет, Ал дөңгөлөктү алмаштыргандай, как это размер колеи, это не поменяет. анын өлчөмүн алмаштыргандай, Так же вы пока не поменяете вашу душу, силер дагы ушинтип өзлөрүңөрдүн жан дүнөңөрдү алмаштырбасаңар, вы не можете ездить в территории Божьей. Кудайдын аймагында жүрө албайсыңар. Вы не можете испытывать, что такое Божий мир. Кудайдын дүнөсү эмне экендигин биле албайсыңар, сынай албайсыңар. Поэтому для духовной жизни, Ошондон руханий жашоо үчүн, для счастливой жизни бактылуу жашоо үчүн есть необходимый процесс. атайын бир керектүү абдан процесс бар. Что такое? Бул кандай процесс? Покаяние. Тобо кылуу. Что такое покаяние? Тобо кылуу бул эмне? Как границы России уже колесо поменяет, Бул ошол Россиянын аймагындагы дөңгөлөктү алмаштыргандай эле, чтобы мы вошли в Божий мир, биз Кудайдын дүнөсүнө кире алыш үчүн, чтобы мы вошли в мир святости, ыйыктыктын дүнөсүнө кириш үчүн, будучи грешником, күнөөкөр болуп туруп, с этой плотью, ушул дене менен, плоскими мыслями, ушул денелик ойлор менен не может войти в территорию Бога. Кудайдын аймагына кире албайт. Обязательно надо снять, Сөзсүз муну чечиш керек. обязательно надо оставить, Сөзсүз түрдө калтырыш керек. новый надо поставить. Жаңы коюш керек. Если пока это не поменяет, Эгерде ушуну алмаштырбасак, своими мыслями вы слушаете это Слово Бога, эгерде өздөрүңөрдүн оюңар менен Кудайдын сөзүн уксаңар, ни одно слово в вашу душу не попадает. бир дагы сөз силердин жан дүнөңөргө түшпөйт. Аминь. Аминь. Поэтому в душе Даниила он принял такое решение. Ошондуктан Даниэль өз жан дүнөсүндө мындай чечим чыгарган. Я больше не хочу оскверняться. Мен мындан ары булгангым келбейт. Я больше не буду оскверняться. Мен мындан ары булганбайм. Я больше не буду принимать. Мындан ары мен кабыл албайм. После этого решения Ушул чечимден баштап, Даниил, он же иностранец. ал чет элдик адам, Он в этой стране как пленник. Пленник, да? пленник. Да, пленник. Бул ошол чет элдик адам болгондугуна байланыштуу. Такой человек стал, как властью попал. Ал бийликке ээ боло алды. Он после царя второй человек. Ал падышадан кийинки экинчи адам. После Бога второй человек, Кудайдан кийинки экинчи адам. который управляет всей страной. Бардык өлкөнү башкарган адам. Откуда такая власть проявляется? Мындай бийлик кайдан пайда болот? Когда через нас такая власть Бога проявляется, Качан биз аркылуу ушундай бийлик пайда болот? Кудайдын вам тоже бийлиги. нужно принять одно решение. Сиздер дагы бир чечим чыгарышыңыздар керек. Какое решение? Кандай чечим? Я до каких пор буду жить как простой человек? Мен канчага чейин жөнөкөй адам болуп жашайм? До каких пор я буду жить как по плоти? Канчага чейин мен өз денемдин калоосу менен жашайм? Я получил спасение от греха. Мен күнөөлөрдөн куткарылып алдым. Во мне реально живет Иисус Христос. Менде чынында Иса Машаяк жашайбы? Но до каких пор я буду оскверняться такими мыслями? Эгерде жашасам, мен канчага чейин ушундай ойлор менен булганам. Я больше не буду. Мен мындан ары Я больше не андай кылбайм. хочу. Жана каалабайм. Я только буду верить Божьему Слову. Мен бир гана Кудайдын сөзүнө ишенем. Когда в вашей душе такое решение придет, Качан сиздердин жан дүнөңүздөрдө ушундай чечим пайда болгондо, это Библия говорит покаяние. ушуну ыйыктеп тобо кылуу деп айтып жатат. У многих людей, Көп адамдарда, даже в душе верующих, ишенген адамдардын жүрөгүндөр дагы без этого покаяния живет бул тобо кылуу жок жашаса, и говорит только о вере, говорит. бир гана ишеним жөнүндө айтса, Аминь, я верю. ооба, мен ишенем. Это слово я верю. Мен бул сөзгө ишенем. Я это слово провозглашаю. Мен бул сөздөрдү кайталап айтам. Но что интересно, Бирок эмнеси абдан таң калыштуу, Бог не действует. кызыктуу, бирок Кудай иштебейт. Бог не действует. Кудай иштебейт. Почему? Эмне үчүн? Наша церковь что говорит? Биздин жүйүндө эмне деп айтат? Истинная вера
чыныгы ишеним, совершается покаянием и верою. тоо кылуу жана ишеним аркылуу аткарылат. Амин. Амин. Поэтому сегодня в 3 главе Даниил, Ошондуктан Даниил 3 бөлүмдө бүгүн его друзья тоді так сказали. анын достору дагы мындай деп айтышты. Навуходоносор угрожал, что если вы не поклоняетесь идолу, А, тогда будет я ли- буду бросать вас в раскаленный огонь. Набухадоносор бул жерде коркуткан, эгерде силер мага баш ийбесиңер, мен силерди отко ыргытам деп. Тогда они так ответили. Ошондо алар мындай деп жооп беришкен. Даниил 3 глава 16 стих. Даниил 3 бөлүм 16 ырсак. И отвечали Седрах, Мисах и Абденага и сказали царю Навуходоносору: нет нужды нам отвечать тебе на это. Ошондо Шадрах, Мишах жана Абеднего Набухадоносор падышага мындай дешти: сенин бул сурооңо жооп берүүнүн зарылчылыгы жок. Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей царь избавит. Биз кызмат кылып жаткан Кудайыбыз бизди жалыңдап күйүп турган мештен куткара алат. Падыша, ал сенин колуңдан да куткарат. Если же и не будет того, то да будет известно тебе, царь, что мы богам твоим служить не будем. И золотому истукану, который ты поставил, не поклонимся. Андай болбогон учурда да падыша, сага маалым болсун. Биз сенин кудайларыңа кызмат кылбайбыз, сен орноткон алтын бурканга табынбайбыз. После этого решения души Ушул жанын үстүндөгү чечимден кийин сегодняшнее событие произошло. бүгүнкү ушул окуя болду. Царь сказал: о, давай, бросите их туда. Падыша ушунду айтты: ушул отко ыргыткыла. Они связаны, были брошены туда печь, раскаленную печь огнем. Алар жалыңдап турган отко байланып ыргытылышкан. Но царь сильно измился. Бирок падыша абдан таң калды. Мы же 3 бросили. Биз 3 ыргыттык эле го. Там 4, которые свободно ходят. Ал жерде 4 абдан сейилдеп жүрүшөт. Как это происходит? Кто они такие? Булар кимдер? Он позвал. Кандай болушу мүмкүн? Ошондон чакырды. Тогда Седрах, Мисах, Абденага, Ошондуктан Шедрах, Мишах жана Абеднего они вышли из огня. алар оттон чыгышты. Полностью целый. Бардыгы эч кандай зыяны жок. Даже волосы не сожгли. Алардын чачы дагы күйгөн эмес. Даже одежда не изменилась. Жана кийими дагы өзгөргөн эмес. Даже запах огня не было. Жана оттун жыты дагы болгон эмес. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Бог совершенно защитил их. Кудай аларды жеткилең коргогон. Амин. Амин. Что сейчас Библия нам говорит? Азыр бизге китеп эмне деп жатат? Многие люди, Көп адамдар в душе нет этого решения. жөнүн үстүндө бул ишеним жок. Я больше не буду верить своим мыслям. Мындан ары мен өз ойлорума ишенбейм. Я только буду верить Божьему Слову. Бир гана мен Кудайдын сөзүнө ишенем. Тогда как они живут? Анда алар кантип жашашат? Обычно они служат Богу. Алар Кудайга кызмат кылып жашат өз Обычно они жашында. молятся. Сыйынышат, Обычно они читают Библию. ой китепти окушат. Но когда у них в жизни происходит такая проблема, Бирок алардын жашоосунда кантип бир кыйынчылык болгондо, если не поклоняетесь золотому истукану, тогда вы погибнете. эгерде силер менен орноткон бурканга табылбасаңар, У кого нет такого решения души, кимде ушундай чечими жок болсо, все поклоняются. бардыгы табынышат. Все поклоняются перед обстоятельством. Ошол бардык жагдайдын алдында табынышат. Все проигрывают своему положению. Өздөрүнүн жагдайына жеңилишет. Все там подчиняются. Бардыгы баш ийишет. Не может служить Богу живому. Тирүү Кудайга кызмат кыла алышпайт. Почему? Эмне үчүн? Потому что Бог не силен, чтобы спасти нас. Ал эмне Кудай күчтүү эмеспи бизди куткарыш үчүн? У Бога силы нет, чтобы совершенно защитить нас. Бизди жеткилең сакташ үчүн анын күчү жокпу? Почему сегодня такое слово в Библии написано? Эмне үчүн азыркы учурда ушундай сөз китепте жазылган? Бог через это слово что хочет нам сказать? Кудай бизге ушул сөз аркылуу эмнени көрсөткүсү келет? Почему вы не верите в меня? Силер эмне үчүн мага ишенбейсиңер? Даже раскаленные печи огнем, там даже я защитил вас совершенно. Жалыңдап турган от күйүп жаткан мештин ичинде дагы мен силерди куткардым. Ваши обстоятельства, Силердин жагдайыңар,
ваше положение, силердин турган абалыңар чем сейчас, азыркы караганда 7 раз хуже становится. 7 эсе абдан начар болсо, Все равно для меня не трудно тебя полностью защитить. сени жеткилен коргоо үчүн бул мага кыйын Даже эмес. волос не падает. Сенин чачың дагы түшпөйт бир Даже дагы. запах огня нету. Оттун дагы жыты жок. Так я могу защитить вас. Мен силерди ушинтип коргой алам. Почему вы меня не верите? Силер эмне үчүн мага ишенбейсиңер? Почему вы меня оставляете? Силер эмне үчүн мени калтырасыңар? Почему в Библии такое слово Эмне написано? үчүн китепте ушундай сөз жазылган? Вам кажется, что какая-то сказка? Силерге бул эмне жомоктой көрүнөбү? Просто Бог хотел сказать, что ой, такие верующие были, слава Богу, так хочет сказать. Жөн гана ушундай ишенген Кудайга адамдар болгон, ушундай беле болгон деп айткысы келеби? Бог хочет обличать нас. Бизди ашкерлегиси келет. Почему вы такому Богу не верите? Эмне үчүн силер ушундай Кудайга ишенбейсиңер? Амин. Амин. Поэтому в жизни нашей Ушунтан биздин жашообузда нужен такой момент. бизге ушундай учур керек. Принимать решение. Чечим чыгара турган. Как Даниил. Даниэлдей болуп, Как друзья Даниила. Даниэлдин досторундай болуп, После того, как вы получили спасение от греха. сиздер күнөөрдөн куткарылгандан кийин Будучи праведником, адил адамдар болуп, многие люди живут без Бога. көп адамдар Кудайсыз жашашат. Есть и прощение греха, Күнөөрдөн кечирим бар, есть и оправдание. акталуу бар, Нет Бога, оправдавшего нас. бирок бизди актаган Кудай жок. Поэтому говорят, что греха нет, Ошондон күнөө жок деп айтышат. живет жизнью простого человека. Жөнөкөй адамдын жашоосу менен жашашат. Когда другие мирские люди плачут, я тоже плачу. Башка дүйнө адамдары ыйлаганда мен дагы ыйлайм. Когда неверующие люди говорят невозможно, я тоже говорю невозможно. Ишенбеген адамдар колман келбейт деп айтса, мен да колман келбейт деп айтам. Ничем не отличается от мирской жизни. Эч кандай дүйнөлүк жашоодон айырмасы жок. Почему так Эмне происходит? үчүн ушундай болот? То, что в Библии написано просто как сказка. Ой китепте жазылган нерсе жөн гана жомоктой. Почему так живут? Эмне үчүн ушундай жашашат? Потому что не верит в Бога. Анткени Кудайга ишенишпейт. Не верит в Бога, это не такое, что я не верю в Бога. Бул мен Кудайга ишенбөө деген, бул мен Кудайга ишенбейм Я деген атеист, эмес. где есть Бог? Я атеист. Мен Кудайга ишенбеген адаммын. Где есть Бог? Кана Кудай? Не это значит. Бул ушуну билдирбейт. Неверие в Бога это что? Кудайга ишенбестик бул эмне? Чем верить рассуждению Бога, Кудайдын ой жүгүртүүсүнө ишенгенге караганда, больше я верю своему рассуждению. көбүрөөк мен өзүмдүн ой жүгүртүүмө ишенем. Об этом говорит Бог. Ушул жөнүндө Кудай деп жатат. Амин. Амин. Поэтому сегодня Библия что говорит? Ушунтан китеп бүгүн эмне деп жатат? Даже в огне, Отто дагы, раскаленная печь огнем, жалыңдап турган меште дагы Бог совершенно защитит нас. Кудай бизди жеткилен коргойт. Ваша праведность, Силердин адилдигиңер, ваша святость, силердин ыйыктыгыңар, в каком положении вы ни были бы, кандай гана жагдайда болбогула, даже запах огня нету. оттун дагы жыты жок Это болот. праведности, Ушул адилдик, это святости. бул ыйыктык. 0,001% даже не разрушится. 0,001% дагы бузулбайт. Совершенная святость, Жеткилен ыйыктык, совершенная праведность. жеткилен адилдик. Бог во Христе Иисусе Кудай Иса Машаяхтын ичинде совершенно защищает вас. жеткилен сиздерди коргойт. Поэтому наша праведность вечная. Ошондуктан биздин адилдигибиз түбөлүк. Наша святость, она вечная. Биздин ыйыктыгыбыз түбөлүк. Ни в коем случае не разрушится. Эч качан бузулбайт. Никогда не потеряется. Эч качан жоголбойт. Такое спасение Бог нам даровал. Ушундай бизге куткарылууну Кудай берди. Поэтому мы благодарим Бога. Ошондуктан биз Кудайга ыраазыбыз. Мы прославляем Господа. Кудайды биз даңктайбыз. Когда мы верим в этого Бога, Качан биз ушул Кудайга ишенгенде, Он Бог, который спас меня от греха. ушул Кудай менин күнөөрдөн куткарган Кудай. Бог, который спас меня от огня. Оттон куткарган Кудай. Также избави меня от этой проблемы. Ошондой эле ушул маселеден көйгөйдөн да мени бошотот. Я верю в Бога. Мен Кудайга ишенем. Я больше не буду принимать неверие. Мен мындан ары ишенбестикти кабыл албайм. Я больше не буду принимать сомнения. Мындан ары мен шекченүүнү кабыл албайм. Даже хоть погибнуть, погибну. Мен өлүшүм керек болсо анда мен өлөм. Я до конца только буду верить в Бога. Мен аягына чейин бир гана Кудайга ишенем. С этого момента Ушул учурдан баштап в вашей жизни сиздердин жашооңуздарда вы увидите деяния Господа. Кудайдын иштегенин көрө аласыздар. Я желаю вам, чтобы вы каждый стали верить в Бога. Мен абдан каалайм сиздер баарыңыздар Кудайга ишеништерди. Веря в Бога Ишенишиңиздерди. начали шаги делать. Жана Кудайга ишенип кадам таштаганыңыздарды. Тогда не столько людей. Ошондо бир гана ушунча адам эмес, Без Бишкек, баардык Бишкек без шаары, Кыргызстан. баардык Кыргызстан Через вас может получить спасение. сиздер аркылуу куткарылып алат. Амин. Амин.
На этом закончим. ушмен аягына чыгарабыз. Давайте помолимся. Сигинабыз. Отец Небесный, мы благодарим Тебя. Асмандагы ата биз сага ыраазычылык билдиребиз. Ты спас нас от греха через Иисуса Христа. Сен бизди Иса Машайх аркылуу күнөөлөрдөн куткардың. Ты нам даровал совершенную праведность. Сен бизге жеткилең адилдикти бердиң. Ты нам даровал совершенную святость. Сен бизге жеткилең ыйыктыкты бердиң. Она никогда не меняется, Ал эч качан өзгөрбөйт, никогда не разрушится. эч качан бузулбайт. Как Ты сохранил друзей Даниила в огне, Даниэлдин досторун оттон коргогондой эле, Ты с этой праведностью Ты защищаешь нас. сендей ошондой адилдиктин негизинде сен бизди коргойсуң. Поэтому мы тоже сегодня имеем покой и мир, Ушунтан бизде дагы бүгүн тынчтык бар. и мы можем надеяться на Господа. Ушундан биз Кудайга таяна алабыз. Ты помилуй каждого из нас, Сен биздин ар бирибизге батаңды бер. чтобы через нас Твое драгоценное Евангелие передалось и другим людям. Биз аркылуу сенин кымбаттуу жакшы кабарың башка адамдарга таратылыш үчүн. Как друзья Даниила, чтобы мы не боялись обстоятельства. Даниэлдин досторундай эле биз дагы жагдайдан коркпош үчүн. Если мы верою в Бога начинаем шаги делать, Эгерде биз Кудайга болгон ишеним аркылуу ишенимдин кадамдарын таштасак, наоборот, друзья Даниила стало известными в этой стране. тескерисинче Даниэлдин достору белгилүү болгондой эле ошол өлкөдө. Это есть истина. Ошондой бул чындык. Сатана боится, чтобы мы этого поняли. Шейтан коркот биз ушул чындыкты биле алат деп. Но, Господь, спасибо Тебе, что Ты через церковь ведешь нас. Бирок Кудай сага теңир ыраазычылык билдиребиз, жыйын аркылуу сен бизди жетектегениң үчүн. Ты помилуй каждого из нас, чтобы через нас Твоя воля совершилась. Сен ар бир адамга батаңды бер, сен биз аркылуу сенин эркиң аткарылыш үчүн. Мы все поручаем в Твои руки. Баарын сен колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанысына сыйындык. Аминь. Аминь.